Бүгүнкү биздин маегибиз биздин институт, мединститут, медакадемиянын ушунун немножко историясынан баштайын. Бул мединститут 39-жылы башталат. 39-жылы кийин эсимде, бул Украинанын экинчи Харьков мединститутун көчүрүп келет. Ошол институтка көчүрүп келип, ошол негиз болуп, ошол биздин институт болуп калат. 39-жылдан тартып бүгүн биз только ошол 83 жыл болуп калыптыр. Жалпысынан ушул аралыкта 15 ректор иштептир, 15 ректор. Эми адеп келгенде 39-жылы 44 жылга чейин бир үч төрт еврейлер бир жыл, 2 жылдан иштептир еврейлер. Эми ошентип мен таң калам да, ошондо еврейлер директор, анан могу келген зав кафедра, профессорлор, ушунун баардыгы еврейлер. Еврей деген нерсени биз билчү эмеспиз. Ошол уруш убагында, анан уруштан кийинки жылы келе баштады. Мен 46 жыл институтка өткөндө студенттердин көпчүлүгү еврейлер. Ошондо биз биринчи көрдүк буларды. Эми бабареке ректорлерди мен баары менен иштешим деп атпайбы. Студент убакытта, кийин иштегенде, ординат, аспирант, потом кийин иштешкенде бабареке ректорлордун баардыгы менен иштешим. Ар биринде мен өзүмчө мнением, же жакшы, же жаман жагын эсте калат экен да. Ошон үчүн мен кээ бир эсте калган ректорлор жөнүндө айтып берейин, жаман жагын, жакшы жагын. Эсте кала турган ошол 44-жылдан келген экен Петухов деген профессор, директор. Биз 46-жылы келдик. Ушул директор менин эсимде калганы, баягы Дзержинский, Киев көчөсүндөгү эки этаж каркас общий эле, общий чоң комнаттар. Бир үйдө 30дан бала жатчубуз, эки ярус койкалар. Ушу таң каларлык, анда көп билбейбиз, анда машина жок, негизинен жөө басып жүрүшчү эле да, директор болобу, кимиси болбосун. Ушул Петухов келип, мындай средний лет, жапалдашпай эле, мындай жакшы киши көрүндү эле. Анда биз орус тили анан билбейбиз. Эртең менен эрте келип, эшикти ачып, 30 бала жатабыз да бир комнатта, эки ярус. Анан: «Ребята, пока вставать, пора вставать, надо ходить в институт на занятия», — деп. Ушул киши эртең менен келип бизди ойготчу. «Бул ким, бул эмне?» — деп. «Бул биздин директор», — деп. Ушул мына 70-80 жыл өттү. Ушу Петухов деген ушул киши эч качан эсимен кетпейт да. Эми ошондо бала, анан кийин чоңойгондо эсиме түштү. Бул адамгерчилик, адамга жакшылык кылайын деген киши ошондо эле билинет экен. Эми биз «да, нет» деген сөздү билбейбиз, жыңалаңач турмуш начар, хлебная карточка. Ушу келген кишилерге мен ыраазы болгонум, ушу бизди баласындай көрүп, жакшы сөз айтып, ошол «тургула, занятияга баргыла» деп, анан ар бири жардам берип, бул эчтен калбайт. Ошо биринчи институтка келгенде 46 жыл ушул директор эсимде калды. Андан кийин директорлорду баштасак, Акунбаев. Андан кийинки директорлор, директор, андай директор дейбиз, ушунун баардыгы өзүбүздүн кыргыздардан болду да. Биринчи ошол Акунбаев директор болуп калды. Эми анда директор жумушка кирип чыгышты көп билбейбиз. Акунбаевди эсимде калганы, институт бүтүп атабыз. Бүткөндө Акунбаев кабинетине чакырып, кыргыз балдарды өзү бөлүштүрдү. Муну мен айтып жүрбөймүнбү, өзү бөлүштүрдү. Анда Россияга ошондой жакшы жардам бере баштады, кыргыз кадрлары жок. Москва, Киев, Ленинградтан алты аспирант орун бергенин билем. Ошонун баарын алар эми теоретический кафедра, Акунбаев өзү бөлүштүргөн. «Мен теоретический кафедра, только хирург болом», — деп. Ошондо мени ушул азыр ушу ал кафедра ушунга чейин келатат, кафедра госпитальный хирургия. Ушуган калдым, ушу кооператив ушу күнгө чейин бар. Ушуган ординатор кылып калтырды Акынбаевди, билгеним ошол. Анан кийин баягы аспирант, доктор, доцент, профессор болгонго чейин Акынбаев менен чогуу иштешип калдым. Анда институтка 120 гана киши, бир эле факультет, лечебный дарылоо факультет, башка жок. Хирургия жана республиканский больница эки этаж турат го азыр, серый здание. Ошонун биринчи этажында биздин кафедра, экинчи этажда Акынбаев. Ошо бош убакыт эртели кеч кезигип турчубуз. Ошол баягы обществону мына бирикчүбүз. Андан кийин чоңоюп, хирургия үйрөнүп, доктур боло баштаганда, анда дагы бир Акынбаев менен бир топ кезигишүүлөр болуп кетти. Ар кандай Акынбаев эсимде калган ошол. Эми анын майда чүйөсүн баарын айтып атышка кыйын. Все равно ошол киши биринчи хирург, биринчи профессор, биринчи чыккан хирург кыргыздан деп биз ушул күнгө чейин аксакалыбыз тиги деп уважение калды. Кандай күлгөн болгондо, уважение калды. Единственный, эми чоңойгондо, азыр эми мен хирургдардын аксакалы болуп калбадым. Кийин хирург болуп, баарын түшүнүп калганда, ушул күнгө чейин Акынбаевка кичине мен кылтыйган жерим бар. Ошол кыргыз кадрларынан даярдаган жок. Кадрларынын баардыгы дунган, өзбек, казак. Азыр ушул күндө бирөө сураса Акынбаевден, кыргыз хирург кадрлары эсте кала турган барбы деп, жок. Ошонусу өкүнүчтүү, конечно. Андан кийин Айдаралиев. Бул киши да, Айдаралиев профессор. Бул кишиден мен төртүнчү курстан окуп калдым. Анда бул киши глазной клиникада ассистент болчу, ошондо мугалим эле. Анан кийин доктор, профессор болду. Анан могу кафедра здравоохранения ушул бөлүнүп, ушуга анан зав кафедра болуп, анан кийин өлгүчө ошол кафедраны башкарып калды. Ал кафедра азыр да бар. 4-5 жыл Айдаралиев ушу директор болуп иштеди. Эми менин байкашымда, бул өзү түзүк эле киши болчу, колунан келишинче иштеди го. Анчейин артыгын, жаманчылыгын мен көргөн жокмун. Ушул Айдаралиевден кийин ким болгон? Нургазиева. И. Иә. И, ооба. Нургазиева. Нургазиева деген аял, мен ушу Нургазиева жөнүндө токтолом эми. Нургазиева деген кыргыз аял эле, бизден улуу, өтө чоң, узун бойлуу аял эле. Узун бойлуу аял эле. Анан мындай мойнунан жогору бети, баш жагы мындай жакшы эле көрүнчү. Узун көйнөк кийип алып, узун жүрчү эле. Кийин байкап калдым, узун көйнөк кийген ошол кичине айылда жүрүп, ат минип, жерде отуруп, буту кичине кыйшыгыраак экен, о-образный. Ошондон көрсөтпөй узун көйнөк кийип жүрсө керек. Бул эже жаңкы түпкө бурула бериште Шаты деген айыл болот, ошол айылдан экен. Кийин биз сурашсак, бизге эже болот экен. Биринчи эле, анда биз эчтеке билбейбиз, жалдырап. Жакшы эчтеке, мен начарыракпыз да. Анан ушу жыйналыш болобу же чогулуп бирдеме болобу, ушул эже сүйлөйт, биринчи эсимден калбайт сүйлөгөнү. Обязательно бир еврейди мактайт, иштеген аспирант, кыргыздарды, бизди ушундай жаман айтат. У вас, бизди айтат, чаначым пахнет. У вас бешбармаком пахнет эле дейт. Эми ал убакта чанаш деген биздин укмуштай биринчи посудабыз болгон. Азыр кымызды да ошогон ачышат, ошогон сактайт, ары бери жүргөндө чаначка ташчы да. Эми азыр чаначтын кымызын ичтим десе, ал дарыдай көрүнөт. Беш бармак эми ушул күнгө чейин биздин атактуу эсте калган эң бир почетный тамагыбыз беш бармак. Беш бармакка жеткен да бар жер. Анан эмне үчүн ушу түшүнбөйбүз да. Че беш бармак пахнет. Беш бармактын, кымыздын өзүнчө жыты болот. Жыты болот. Анан ошо сүйөсү ушуну айтат, кемсинтет, урушат, силерден эчтеке чыкпайт деген. Анан еврейлер деле мактайт. Эми анда ошондо эле мен кичине тилим бар эле деп жүрбөймүнбү. Бир жолу ошону дагы айтып атканда айтып жибердим. Суроо бергенде: «Эже, эми биз еврей болуп туулбай калганыбызга эми биз күнөөлүүбүзбү? Күнөөлүүбүзбү? Еврей боло албайбызбы?» деп. «Сенин тилиң бар көрүнөт», — деп калды ошону. Унчукпай калдым. Анан бул мен аспирант болуп калдым. Ошондо мурункулар деле айтып жүрбөймүнбү? Жети ассистент, доцент, Фредман зав кафедры. Фредман Максим Ефимович еврей, бул дагы 51-жылы келди да. Анан жалгыз кыргыз мен ординатор. Эми айтып жүрбөйм, башынан эле баягы начар болсом да, характерим бар. Аны мен өзүмө мойнума алчумун. Оройлугум да бар болчу. Анан мындай түз, прямо грубый айтып жибермейм да бар болчу. Ушулар тил дейт, неграмотный, некультурный хулиган деп атат. Мен эми ушунго мен эми ким эмне десе, ошону аткарам. Бирок баягы кээде ушу грубый айтып жиберчүмүн, башка эч жаманчылыгым жок. Анан ушу аспирантурага киргенде баары каршы болду. Анан эмнедир булар ушу менден чочушту да. Кийин түшүндүм мен. Анан ушулар мындан кутулалы деп бир сестра, бир санитарканы уговаривать этип, менин үстүмөн ректорго арыз жаздырат. Бир күнү эле баары чогултуп калды, комиссия келди деп эле. Муну мен мурун да айтып бербедимби? Комиссия отурду, анан бир санитарка, орус аял, мурунча тааныбайм, көргөн эмесмин. Менин көзүмчө айтып отур. Бул Мамакеев дежурить этип, мени саат 1де «Принеси судно» деп айтты. Мен судно алып келдим, толтура чычып туруп, «Вынеси» деп айтты дейт. Мен алып төгүп келдим. Укмуш, биринчи угуп атам, мен укмуш, менин көзүмчө. Анан да бир сестра, Шура деген. Аны чакырды, ал айтты: «Он со мной хотел», — деди. А менде тормоз: «А что ты, что, отказался?» «Конечно, отказался». Анан кетти, баары комиссия бир үч төртөө келиптир, баары сурап: «Вот так было, что ли?» А мен айттым: «Вы что, а это болтология верите, что ли? Ну, это сквозь, это организованный, мени жогото албай жүрөт. Такого никогда не было», — деп. Анан полный судно деп, анда аспирантура, курсагым тоё элек. Азыр полный судно деп чыча элекмин мен. 2 күндөн кийин араң бир чычам. Анан если вы верите, это ушулган болтология, нечего разбирать. Вы вызвать скорую помощь, направьте меня в психиатрический больнице, деди. Нормальный человек не делает деп. Ошондон кетти. Анан Нургазиева чакырды. Баягы мыйрык кыйшык бутун бири бирине асып коюп, а дегенде эле салам эчтеке. «Ты хулиган, ты бандит, ты грубый, невоспитанный. У тебя ничего не выйдет. У тебя чанач опять пахнет», — деп вай жайлап атат. Мен отурам, тилден отуруп мындай күлүп баса, «Эмне күлөсүң?» — дейт. Анан айтты баягы: «Ушуган ишенесизби?» — десем, «Конечно, ишенем», — дейт. Эже, мен эмне жаманчылыгым бар экенин билбейм, ушул ассистенттер баары уюшуп эле мени жогото албай жүрүшөт. Бул уюшулган нерсе. Нет, нет, сен муну жасайсың. Сени мен жоготом, кетирем эле дейт. Эгер сиз ишенсеңиз, приказ бере бериңиз. На основании чего мени снимать эте бериңиз. Анда совет десе 40 жыл болуп калган, эми 40 жыл совет бере справедливость болор. Эми кетирип жиберди, бара берди. Бир топ эле эзишти. Андан кийин Шубулаз бир айдан чакырды. Шубулаз Ахунбаев да доцент, солидный киши эле, зам директор мединститута. Ушул чакырып атат. Чакырып алып, зор киши эле, башыман сылап, тыртыйган баламын, эркелетип, алдап: «Мамбет, эми мындай болуп, кет, сен кет. Вот разговор в кончится, мы обратно тебя возьмем». Мен анда: «Вы тоже верите?» «Ну, конечно, верим». «Вы дайте приказ. Вы на основании чего снимаете? А потом посмотрим», деп дагы чыгат. Анда доверяет, эр айтты, дагы чакырып атат. Барсам, мурун көргөн эмесмин, Исаев Александр Никитич деген зор, такыр баш, солидный орус экен, курсагы мамды. Бул бизге ошол партшколунун директорушунан түшүп, бизге парторг и историк кафедрага зав кафедра. Ой, бул укмуш сонун көрүндү мага. Эркелетип, менин башыман сылап: «Ой, Мамбет, эми ушундай сөз болуп калды. Бул рано или поздно тарайт. Сен ушу кете турбайсың. Кеткенден кийин я помогу, өзүм чакыртып алам». А мындай карап туруп: «А что мне делать?» — дедим. «Вы пишите заявление». «Кому, что, куда писать?» «Ректордун атына», — деди. Кагаз, ручка берди. «На имя ректора». Эмне деп жазайын десем, айтып берди ушундай. «Собственное желание мын» деп. Баарын жазып, эми ошондо деле мага Кудай Таалам анча мынча акыл берсе керек. Ошон үчүн айтып жүрөм, менин да колдогон Кудайым бар. Ушундай деп подсказать эте коет. Анан аягында Исаевди, мен атамдай болгон киши экен, байкап туруп, анан аягына «Под диктовку Исаев» дедим. Ой, мени мактап отурду: «Молодец, надо было давно так делать». Отделкады жазып атат эле, окуй койду. Окуй кое: «А почему ты писал под диктовку Исаев?» — дейт. «Вы же мне диктовали», — дейт. «У меня такой мысль». Исаев баягы өңү бузула түштү. Өңү бузула түштү. Бир топко тилинен калып, ушу мени жөнүнө жалаңычтай көзү менен карады. «Эй, ты, оказывается, опасный парень, — деди. — Ты, оказывается, страшный человек», — деп баш чайкады. Ошону түшүнүп туруп, алып туруп, тытып туруп, ыргытып жибердим. «Я вам покажу, страшный человек. Делайте, как хотите. Почему без конца вызываете приказный?» — деп чыгып кеттим. Ошону менен тым тырс, чыгара алышкан жок аспирант. Анан мен успешный защищать этип калдым элиси. Ошол Исаев да ошону ыраазы болду. Мен защищать ошо спецсоветке барып, Исаев чыкпадыбы. Неофициальный оппонент болуп чыкты. Ошондо айтты: «Мамбет, — деди, — Мамбет, я при всех преклоняюсь, я прошу извинения, — деди. Айтты, — я старый партийный дурак, чуть не допустил ошибку. Тогда я понял, кто ты такой. Я только уважаю». Деп ушунда «прошу извинения» деп баарынан сурады. «Ай, болуптур», — дедим. Укмуш. Андан кийин Исаев экөөбүз дос болуп кеттик. Мен хирургия жагынан жакшы кетип атат. Аялын операция жасадым, баласын да операция жасадым, дос болуп кеттик. Мына ошону менен анан эми мунун аягына чыгайын. Кийин мен доцент болуп, ишим жакшы кетип атат. Көп жыл болду. Эски больницада жүрүп, түн ичинде баягы срочный ооругандарды алып келет. Носилкага салып эле, бирөөнү өкүртүп, бакырып алып келатат. Артынан баягы Шура деген сестра. Менин үстүмө жазган. Хотел деген. Ал келет, мени көрө коюп эле тарс жыгылды. Көрсө, күйөөсү экен. Күйөөсү перфоративный язва болуп бакырып келатыптыр. Шура баягы тура калып, тиземе жетип, кучактап өкүрүп атат, өкүрүп атат. Только извинение, извинение сурап атат. «Я все скажу, я все скажу». Мен отурам унчукпай. Мени в течение 2 месяца этот самый ассистент доцент уговаривал. Мен макулбай калып, кызматтан алабыз деп коркуткандан «я дура написал» дейт. Күйөөсү кыйналып атып, ошол билет экен. Башын көтөрдү, көтөрүп аялына карады. «Эй, сука, — деди, — я тогда что сказал?» Билет экен. «Я же тебя тогда предупреждал. Эй, күнөөсү жок кишиге жабышпа, уят убал деген болот десем, дура болбой. А теперь вот, теперь очередь Мамакеева», — деди. Өлдүм деп атат. Анан айттым: «Вы не беспокойтесь, я не злопамятный, я буду оперировать, будешь жить, не мстительный». Шураны айтып: «Встань, сядь. Я тогда знал, что ты виноват». Калчылдап атат. «Садись, кагаз, ручка, пиши от начала до конца». Калчылдап отуруп бир барак жазып бербеди. Баягы жети ассистент 2 ай фамилияларын, эмнеде говорить эткенин, ушунун баарын жазбадыбы. Эми ал көп жыл болгон, унутулуп калган. Эртең менен эрте Максим Ефимович келди, профессор. Сразу чуркап кирип: «О, Максим». Максим Ефимович окуп эле тилден калып туруп калды. «Что это, что ты?» «А, вчера мужем поступил. Оказывается, Бог есть на моей стороне. О, тогда я знал. Я тогда вы тоже молчали. Я теперь этих сволочей всех перевернула». Десем, Максим: «Мамбет, ты меня уважаешь?» «А, конечно, уважаю. Сколько лет прошло, это забыть, давным-давно забыть. Эми сен кайра шум көтөрүп, кайра не поднимай, не поднимай». «Нет, Максим Ильич, вы не простите. Я так подниму. Этих сволочей теперь покажем. Мен болбойм, кеттим». Артыман чуркап, эми сакалдуу мен Максим Ильич ушундай уважать этчүмүн. Кайда бассам, артыман калбай калат. «Мамбет, последнее обращение. Послушай меня, я тебя прошу, не поднимай. Дай туда это письмо», — деп эле. Ал бердим. Ошентип менин оозумду басып, Максим сүйлөтпөй койбоду. Мына Кудай Таала бар деген, менде Кудай бар деген. Ошону кийин жүрүп отуруп, кайра өздөрүнүн башын. Анан тиги күйөөсү менен операция айыгып кетти. Кечирим сурап, колуман өп кетишти. Ушуну менен Нургазы бүткөн жок. Анан мугалим болуп калдым. Анан ойлондум, үйдөн жүдөп кеттим, үй сурап көрөйүнчү горисполкомго деп. Горисполкомго барсам, Садыгалиев деген жаңыдан болгон экен, ушундай сонун киши экен. Аялы орус, эки баласы бар экен. Сүйлөгөн эпилдеп укмуш. «Байкебай» деп сүйлөйт экен. «Байкебай, мен бул кызматка жаңы эле келдим. Бир ай уруксат берчи, мен кичине таанышайын. Бир айдан кийин кел, анан көрүшөлү». Макул деп чыгып кеттим. Ровно бир айдан кийин кирип бардым. Кирип барсам, тиги киши болбой калыптыр. «Ай, Мамбет, болбой калды, болбой калды. Азыр үйдү учрежденияга берип калдык. Сен иштеген жериңен алмай болдуң. Ушундай закон чыгарып койдук» дейт деп. Анан айттым: «Агай, — дедим, — мен ведомстводон никогда ала албайм, — дедим. Нургазы мени жаман көрөт. Кээ бирлер алып өтмөйүнчө мага бербейт. Сиз айттыңыз бир ай, ровно бир айдан кийин келдиңиз. Ушул жерден эле эптеп бүткөзө, эмне кылабыз эми, закон. Анан мени да текшергендей бар да. Мен эмне дейм» деп эле ары бери басып туруп. «Байкебай, сен мага жагып турасың, кантип жардам кылам?» — деди. Анан бир аз отуруп: «Ай, Байкебай, ушу сен медицина ходатайство алып келе аласыңбы?» — деди. Анан айттым: «Мага эми Нургазиева кол койбойт, бербейт», — дедим. Эми намек кылды тиги: «Аракет кылып бир ходатайство таап кел», — деди. Муну айтып атканым, кийин мени текшерет. «Кайда?» — деп. А мен мына деп өзүлөрүнүн ходатайство көрсөтүп кутулуп кетем да. Ушуну билбейт. Анан «Агайым, попробуй» деп кеттим. Барып жүрөм, ала алар эмесмин. Анан бир эптеп бир бланка таптым, уурдадым даже. Анан жазып ходатайство. Эгембердиев бизде иштеп калган, проректор по наука болуп калган. Ал да кол койбосун, билем. Обход жүрүп атат. Жүрүп атканда эле бери тартып, стенкага такай койдум. «Агай, бул жерге кол коюп бериңизчи». Очкасы жок. «Бул эмне, бул эмне эле?» — дейт. Ини үйдөн жүдөп кеттим. Горисполком барып көрөйүн деп атам. Ал жака барыш үчүн учреждение ходатайство керек дейт. Десем, могу карайлап атып кол койду. Очкасын албай калыпты. Анан аягында ушереги көрдү. Аягын жазгам, «За счет мединститута» деп. Ой, за счет мединститута. Ой, агай, мен мединституттун мугалимди. Анан эмне деп жазам? Ушинтип айтты. Деди, кетти. Обходун таштап, ошо бойдон чуркаган бойдон барбадымбы горисполком. Кирип барып эле көрсөттүм. Ой, укмуш киши эле, сонун киши эле, өмүрүмдү унутпайм. Окуп эле: «А, молодец, молодец, байкебай, молодец, бара, мени да куткардың, мен сага берем», — дедим. Отдел бир орус аял чакырды. Үй жанагы железный тиги вокзалдын маңдайында совмен үй бүтүп атыптыр. Айтты: «Үч комнат квартира». Азыр ордерин жазып келдим. Ой, эсим ооп, заматта бербеди. Барып анан ошол үйдү ээлеп албадым. Ошону менен жыргап жашап жүрөм. Жылдын аягы болот да. Жылдын аягы болгондо дагы электр чакырып атат дейт. Атаңды, дагы эмне болуп кетти деп жетип барсам, дагы Фатима эже Нургазиева баягы кыйшык бутту бири бирине асып коюп, дагы баягы привычка: «Сен хулиган, сен бандит, сен всех обманул, ты какой имеешь трехкомнатный квартира алышка? Андай үйгө азыр профессор жете элек, немедленно освобождай», — деди. А мен мындай сырын билип калгам, күлүп отурам. Мен через суд, через прокуратура, милиция аркылуу айдатып чыгарам деди, наказание менен айдатам деди. Дагы уж күлүп атасыз. «Эмне күлөсүң?» — дейт. «Ой, эже, ар дайым эле сиз айтканда күлкүм келип турат», — дедим. Анан оңолотуп айттым. Жа мен кудайым бар деген ответ даяр болуп калды. «Эже, — дедим, — эсиңизде болсун, азыр эми сиз мени пушка менен атсаңыз да чыгара албайсыз, — дедим. Мен деди, Кытайдан келген жокмун, мен да кандидат болдум, кафедрада ассистент болуп иштеп атам. Мен уурдап алган жокмун, мага горисполком берди», — дейм. Баягы эми анан билип калган, жылдын аягында мединститутка алты үй бериптир. Тигилерди бешөө, бирөө жок. Горисполкомго жетип барат: «Вы же шесть, а шестой где?» Садыбагас баягы ходатайство: «О, шестой, вы же писали, ваш ходатайство, о, ваш мама келип получил», — деп ошондон билип калган. Эми артыман түшпөй, чокусуна чыгара албай, чыгара алган жок. Ошону менен жүрөм. Кудай жалгап, мен ар дайым мактанып жүрбөймүнбү, менин характерим мына мына караганда мени эч жака жоготот. Кудай таалам жардам берип, хирургтар колу баш, хирургия түз кетти, ушундан кармай алган жок. Анан бир күнү эрте келсем эле, Нургазиева жүрөт, менин кабинетимдин маңдайында жүрөт. Чочуп кеттим, көп деле сүйлөшчүмүн, дагы бир беле болгон экен. Келсем эле, жок, баягы Нургазиева ырсыйып күлүп, жөн эле зыпылдап калыптыр. Анан келип: «Ой, эже, дагы бирдеме болду, эмне болуп кетти?» — десем: «Эй, Мамбет, сен мени жаман көрүп жүрөсүң, мага таарынып жүрөсүң, сен кечирип кой», — дейт. «Ой, эже, эмнеге кечирип? Эми сиз милдетиңиз, тилдеш, акыл айт. Сиздин мен таарынган деле жерим жок. Сиздин айткан сөзүңүз эч качан башыман кетпейт. Кымызым пахнет, бешбармак, бул эки сөз менден эч бир ажырабайт. Эми баягы еврейлерге сравнить эткениңиз дагы эсимен калбайт. Кантип ушу еврейдей болобуз деп намызданып да жүрдүм», — деп ачык сүйлөшүп калдым. Эмне болуп кетти көрсө. Зам республиканский прокурор, зам министр экен, солидный киши экен. Мен түнкүсүн аппендицит жарылып кетип, мен операция жасап турмун. Ал эже экөөнүн атасы бир тууган экен. Анан о бала жетип келип атпайбы. Кудай жалгап, ошо аракет кылдым, жакшы киши экен. Эми аппендицит жарылган, айыгып кетти. Ошону кийин ойлойм да, ошо киши бирдеме болсо, анда дагы ургазып жабышат болчу, бул специально өлтүрдү деп айтат болчу. Айыгып кетти, кудай жалгап. О, менде да кудай бар экен деп. Ошондон кийин, анан кийин Нургазиевич жабышканын токтоткон. Көрсө, эми баягы илгери кадр жок, кыргыз аял биринчи деп койгон да. Мындай сүйлөгөн турганы, билими өтө начар эле. Кийинчерээк сурашсам, ошо шаты эжелер болот экен, ушу бир тааныган эле киши айтты. Бир абышкан айтты: ошонун токолу болчу дейт, жаңкы баласы менен кызы ошондон туулган деп, бир историясын биртип айтып берген. Ошон үчүн мына Нургазиева эч качан эсимен калбайт, только ушу оскорбление, унижение эле байкуш киши. Эми алар да кетти. Андан кийин ким болуп жүрөт? Исабаева. Э? Исабаева. Андан кийин Исабаева Валентина Абылдаевна. Бул экөөбүз чогуу окуп калдык. Бул Исабаев Абдылда деген полковник киши, зор киши эле. Бул Акунбаев менен тең туш, жалгыз кызы. Ушул киши байкуш муну эч жака жылдырбай, өзү эметип жүрүп. Анан баягы эле эстүү кыз болчу, татынакай. Баягы айтып жүрбөйбүзбү, аял кишилер эле мүчө, женский фигура мына болуш керек экен деп. Нургазиева жок эле. Эми бул жаш кыз өңдүү, түздүү болчу бала. Анан дене түзүлүшү да татынакай. Анан могу шаардан өткөн, орусча тилди жакшы билчү, физиология боюнча специалист, өзүнүн специалистин ушундай жакшы билчү. Акунбаев ушу поддержка кылып жүрдү, директор курортология болду. Андан кийин ушу медицинский ректор болуп калды. Эми баягы чогуу окуп жүрүп, тең туштай мамиле, өзү эстүү эле. Бир керек болгону, доктур болуп даярданып жүрөм. Доктур болгондо творческий отпуск алыш үчүн бир доктор профессиясынан ходатайство алыш керек. Вот надо ходатайство, ошондон кийин 6 ай отпускка берчү. Мени бүтүп калдым эле, ошо Рыскулова жалгыз профессор, ушул кишиге жиберди, берди, бербейт. Жарым жыл жүрдүм го сандалып, бербейт. Барам, ой, эже Аймамбет, эми кайда шашып атасың? Мен текшерип атам, тщательно текшерип атам, шаштырба, мен бүткөндө берем деп. Ой, эжем заинтересован, мен көпкө кармап койдум. Анан айланып кеткен, Валяга кирип бардым. Валя менин характеримди билчү эле. Ачуу менен кирип барып, бул эжеге экинчи барбайм, мен оозумда сөзүм даяр турат, ай. Валя байкуш тура калды: «Мамет, Мамет, оозуңду ача көрбө, коюп тур, коюп тур», — деди. Эмгиче бере элек дедим. «Коюп тур, Мамет, коюп тур, чыдап тур», — деп эле сразу телефонун алып, как Рыскуловна деп айтты. Ушу Мамет Мамакеевич сиз экен, көптөн бери кармап атасыз. Чи положительный адрес болгондо жазып бербейсизби? Көбүрөөк кармап коюптурсуз, деди. Эми ректор. Анан бүттү, айтты, бермей калды, берет. Бир күндөн кийин Исабай Рыскулова звонит этти, келип алып кетти. Я, эже, бергенин бир эле барак отзыв берди. Менден мурун Мухаммедзиевди жарым жыл кармап, араң берген. Бул Акунбаевдин доцент, доктор болду. Аны ошо карап, анан защитада эже ошенткен. Мен ушундай принципиальный, честный катын болчу, аял эле. Анан защитада мен да катышып отурам. Рыскул Мухаммедиев баягы өзбек шаарда өскөн, красивый, зор жигит эле. Ошол өзүнүн ишин доложить этип атат бапылдап. Анан эже суроо берет. Баягы кармап, бүт ошибка не деп, бир баарын жазып жибериптир. Суроо бер деп атат. Биз отурабыз. Мухаммедиев ошонун тилинен жаңылып алжып алды да. «Как еще раз, вы этот вопрос еще не понимаете», — деди. Ушундай оскорбительный, грубый. Эже де куруп алган жок. «Я тебе покажу, что я не понимаю», — деди. Баля болду дедик. Защищать этти. Анан Мухаммедиев үстүңкү этажда иштейт. Мындай менден 1-2 жаш улуу эле. Товарищ сүйлөшүп: «Эй, Насир, сен тилиңен көрөсүң. А теперь посмотришь, хотя она женщина, тебе на этот раз айттым да кыргызча». «Да пошел нахрен», — деп кетти. Анан эже открытый письмо менен ВАКка жазып жибербеди. Фамилиясын коюп туруп. Анонимный эмес. Келди тщательный проверка. Анан комиссияга мен де кирип калдым. Жарым баягы материалдын жарымы жок. Ошондо билдим баягы соодагер экен. Жок, өзүнчө эчтеке жок. Ошону менен провалил. Провалил. Кулады, доктур боло албай калды. Ошондон тез эле инфаркт болуп өлбөдү ушу бечара. Инфаркт болуп өлдү. Өзүнүн тилинен кетти, өлтүргөн. Мен кийин эжеге айттым: «Бул сиз эле өлтүрдүңүз», — деп. Бирок ошондо айтты: «Мен эми жалгыз эле ошол киши. Рецензияны болсо жиберет». Ошондо бир ыраазы болуп айтты: «Значит, мен Мамакеевдин ишин тоже көпкө кармап, тщательно текшерип. У Мамакеева вот такие недостатки я не мог найти. А у тебя сплошной обман. Жок нерселер жазган». Ошентип бүттү. Ишебаев анан мен доктур болуп берди. Анан защитага даяр болуп, защитага даярдык көрүп калдык. Максим Ефимович өзүнүн шефи Огневди, Москвада. Огнев Борис, известный академик, ошол убакта союз боюнча подготовка кадров, доктор кандидат. Союз боюнча Огнев экен биринчи орунда. Ошогон сүйлөшүш макул болду оппоненттик. Анан Тажиев, Тажикстандын ректор Тажиев Камел деген. Мен ошо диссертация байланыш эки үч жолу баргам, таанышып калгам. Ошо сүйлөшүп ал киши макул болду. Үч киши оппонент. Эми бизде жок. Болгону Акынбаев. Акынбаев такыр болбой койду. Жок. Мене некогда, убактым жок деп. Айлабыз кет, башка эч ким жок. Анан Ишебаеванын үйүндө сүйлөшүп. Мен капа болуп сүйлөштүм. Энеси жалгыз кызы. Простой, жөнөкөй аял эле. Мени жакшы көрчү Ишебай энеси. Анан ошо айтты: «Ой, кызы ошондо бала 50 көргө чыгып калган. Эми баласы да. Ошо мен канча барсам, Валя дечи, күчүгүм, күчүгүм деп. Ошо килейген карыган кызым күчүгүм дечи. Анан ошол апа айтып калды: «Ай, Валя, бул эмне кылганы? Кайда экен Акынбаев?» Көлдө академик позиция алып жүрөт. Айтты, ошол энеси айтты: «Ай, Валя, Мамбет, мени алып баргыла», — деди. «Мен Акынбаев менен өзүм сүйлөшөм», — деди. Эми домашний эле хозяйка, күйөөсү жанагы Абдылда деген полковник киши, бул Акынбайлар менен мындай семейный байланыш болсо керек. Анан Валянын машинесине түшүп алып кетпедикпи? Энесине үчөөбүз кеттик. Мен диссертациямды алдым, ырым жырымды алып бардым. Акынбаев шортик менен, майка менен турган экен. Постоянно кичине градус болсо керек. Айтты: «Мен боло албайм», — деди. Бирок «Менин убактым жок» деп эле болбой калды. Ошондо ошол апа: «Ой, Исеке, ой, Исеке, эмне деп атасың? Уят эмеспи? Кимдерге жардам кылбадың? Ой, Мамбет өзүбүздүн бала эмеспи? Өзүбүздүн балага жардам берип, анан кимге жардам бересиң? Уят эмеспи? Мен атайын келдим сени сурайын деп. Антпей айланайын», — деди. Анан отуруп: «Болуптур», — деди, макул боло калды. Ошол апа айткан, маптыр деди. А мен алып алгам, сразу бердим. Ачы мени көп жакшы көрбөй калса керек. Анан эртең защита деген күнү рецензиясын берди. Ошондо Валя жардам кылды. Мына ректор жардам кылды. Мындай ишти жакшы билген Валя ушундай тың эле. Бирок семейный жизни болбой калбады. Атасы байкуш жалгыз, үйдөн чыгаргысы келбейт. Эми өттү го, мына Тавшалиев экөө жолдош сүйлөшүп, мына тиейин деп калганда, ачык сөз келгенде, Абдылда атасы: «Жок, бербейм, Тавшалиев биздин үйгө кирип берсин, биз менен жашасын», — дейт. Тавшалиев ушундай вопрос коет. А кыргыз да, кыргызда андай болбойт да, күч күйөө болуп. «Эмне деп атасың? Мен эми жиндимби, ушул аялымдын үстүнө келгенде?» Дедим. Всё. Ошону менен ал эшикке чыгып барып, анан Шүкүровду кызын алып албады. Ошону менен семейный жизнь болбой, кийин байкуш ушул 54кө чыкканда Шаршен Усубалиев деген, ал эки үч катын алган, чоң кызматтар жүргөн киши эле, ошогон чыгып, кийин каза болду. Бирок ишке абдан жакшы эле байкуш. Андан кийин ким жүрөт? Данияров. Данияров менден 3-4 жыл мурун бүткөн экен. Мирахимов Петр Александрович бирге бүттүк. Бул баягы шаарды өтүп, атасы баягы контур анан деп азап көрүп, бирок орусча укмуштай сүйлөшүп, өзү акылдуу жигит эле. Акылдуу, тил укмуш. Чачы момундай красивый, ыпылдап сыпылдап мединститутта ректор болуп, самый больше иштеген Данияров болду. Данияров. Эми баягы товарищеский отношения, биз семейный катышып жүрүшүбүз, сен пен дешкен жокпуз. Бир жолу байкап калдым, ученый советте маселе койду. Кыргыз ассистенттер анда аз элебиз. Ошо кыргыз ассистенттерден будем проводить экзамен деди. Письменный, устный экзамен, орус тили боюнча. Анда кыргызча сүйлөтпөйбүз деп бараткан да. Анан аны мен сразу түшүндүм. А мен орусча билбейм, грамматический менде ошибка көп. Ошону билип мен айттым, моментте мен остановка болбойт. Моментально чыгып туруп кафедра. Данияровго айттым: «Я согласен, но я не сдам. Я сам знаю, что я русский язык у меня еле тройка будет. Я предлагаю, этот институт, Киргизский медицинский институт, в основном преподаватели все русские. Я предлагаю, сначала они пусть сдают на киргизском языке, а потом мы». И согуп калышты. Не ожидал. Мен айттым: «Пусть они сдают, а потом мы», дедим. Аны Данияровдун эле придумкасы. Ошол бойдон тым эле болду. Анан да бир жери, эми ар жагында ачык да, хитрый, ар жагында айтпаган акылдары да болот. Да бир жолу Исабаев айтты, баарыбыз бирдей товарищ деп алып. Исабайдан сразу Данияр отпускка кетти дейт, кошто за границу. 10 күндөн кийин Исабаев аны снимать этет. Мында секретарь Мураталиев эле институтка алып келип, перестать эле, бул эшиктен Данияров чыга калып турат дейт. 10 күн көрүнбөй үйүндө жаткан дейт. За граница кетпей сүйлөшүп бүткөн экен дейт. Кирип келди, ошондон кийин Данияров ким экенин түшүндү деп Валя ошентип айтчу эле. Бирок памяти кыйын болчу. Адамгерчилиги бар. Биз баягы периодически Мирахимов, Турусбеков, Иманбаев болуп очередтешип, ушу үйдөн семейный отношения, бири бирибизге чай берип, мамилебиз жакшы эле. Сен пендешип көрүшкөн жокпуз. Анан баягы менин үстүмөн жанагы Акрам Тургунбаев деген бир тантыраган министр болду. Ушулар пользовать этип, менин үстүмөн аябай асылышпады. Дагы ошондой. Письма уюштурушуп. Ошондо Карыпкуловду тааныбайм, секретарь мени чакырып, барсам, Карыпкулов, Тургунбаев, Данияров отуруп, мени жөн эле гестапо дейт деп карашты. Кийин, ойбу, келип ушундай бүт текшерип, эчтеке жок. Эртеси чакырып, анан Карыпкулов кечирим сурап, тиги болот. А дегенде жөн эле мени гестапо деп карашты дейт. Анан эртеси барсам, а деп баран отур деп да койгон жок. Эртеси үстөлдү койгон, чуркайт. Анан: «А что случилось? Вы же меня вчера даже сесть не предлагали. Как гестапо допрашивал. А что сегодня случилось?» «Мы ничего не могли, кечирип кой, Мамбет». Ошо мурунку эле айткам, менде баягы грубость бар да. Мен өзүмдүн куйрук көчүгүм моментинде у меня пока хвост чистый. Я не боюсь, я не пугливый. Вы не думаете, что меня пугать. Үчөө эле отурат. Анан бүттү. Уж Данияровым всю жизнь вместе выросли, вместе работали. Бир ооз оозунан сөз чыгып койгон жок. Анан кезигип ректордон. Өзү кичине трусливый болчу. Айтты: «Ай, Мамед, осторожно». Эмнеге осторожно? Ой, мен эмнеден корком? Күнөөм жок. Сен осторожно көчүгүн жалап алгын. Мен айттым: «Я никогда не знал, что ты такой трусливый. Мы же вместе, мени беш колдой билесиң. Менин характерим беш колдой. Менин момундай акмакчылыгым жок экен догу. Эмне болсо, моментально мен силерге доложить этчим». Ошол жерде как ректор отуруп эки жолу оозуңду ачып койгон жоксуң. Как ректор, мен билем мындай деп оозуңду ачып койгон жок. Ошондо бир шылып тилип алып кеттим да. Бирок бири бирибизди менен уважать этчүбүз. Жакшы. Кийин байкуш жалко. Кыйналып жүрүп өлдү да. Өлгөндө жанакы эгиз кызы, жанакы баласы бир жоош, дебильный бала. Аялы мурун өлгөн. Мозговой склероз болуп кыйналып өлдү да. Эки шейки менен экөө тең сынып, жалгыз үйүндө түнөйт. Жа эки кызы акмак, экөө тең Москвага кетип, ошол жактан эрлери менен ажырашып, өлгөн күнү ошо эки кыздары келди. Ошо жалгыз жатып, кыйналып атып өлдү да. Ушунчалык жалко. Ошондо узатып атканда кыздарым бир катуу тилдеп койгон. Эмне кылып бакпады эле деп. Эми ал өттү. Бирок жакшы иштеди бул. 16-17 жыл иштеп калды го. Андан кийин Данияровдон кийин ким болуп калды? Мурзалиев. Э? Мурзалиев. А, Мырзалиев. Арстанбек экөөбүз институт бирге бүткөнбүз. Мына экөөбүз эле калдык эле былтыр, байкуш, былтыр 92ге чыгып кайтыш болуп кетти. Институт чогуу бүткөнбүз. Биринчи доктур болуп келген. Адамгерчилиги, ишмерлиги түзүк болчу, тың эле болчу. Бирок единственный ушундай характери мягкий адам эле. Оозунан жаман сөз чыкчу эмес. Мен тамашалай берчүмүн. Депутат болду, 7-8 жыл ректор болуптур. Ректорлигин жакшы эле аткарды. Бир кишиге катуу да айткан жок, чатак да чыгарган жок. Ушуну менен иштеп бүттү. Ошол кийин мен айтып бербейминби? Ошол жетекчи киши кичине определенный характери болсо деп. Характери жестокий болсо деп. Анан момундай таптакыр характери жок киши, муну коллектив бат эле сезет. Андай кишиден көбүнчө эчтеке чыкпайт, көп деле баш ийбейт, ушул убакыт өтө берет. Депутат болуп калды, чогуу депутат болду Арыстан. Анан депутаттардын арасында мен активный сүйлөшүп, бир жолу чыктым. Баягы эгемердийлик болгондо. Ар ким оозуна келген сүйлөп атат. Мен айттым, бул жолу депутаттардын мен как врач катарында 30% нейропсихический расстройство менен келген врачтар. Эми азыр медицина растет. Любой орган заменить этет. Ушундай депутаттарды азыр мээни алмаштырууга да убакыт жетип калды. Биздин арабызда ушундай специалист бар, Мырзалиев. Өлсө чыгып же суроо бербей сүйлөйт. Мырзалиев Арсенбек, пусть турчу деп депутаттар көрсөт, академик. Жаңкы мээси бузуктар, ушул кишиге кайрылсаңар, мени алмаштырууга чейин барат деп бир тамашалагам. Эми жоош байкуш эле, жоош жаман, оозунан жаман сөз, бирок специалист, как нейрохирург, жакшы болчу, жакшы. Аны мен тамашалап, эй, ушу өзүң характериңе бар, ушу невропатологду алсаң керек деди. Эмне эчтеке капа болбойт. Мына биз круглый сутка операция үчүн переживать этебиз, а булар ойлобойт. Мен өзүнө айттым: сен эмне, айыкса айыкты, айыкпаса эмне, ай, жинди деп басып кетесиң. Ал үчүн сен переживай. Мен аны байкушту жайлай берчүмүн, жакшы жолдош эле. Бул эми колунан келишинче жаманаттуу болбой, жакшы иштеп кетти. Андан кийин ким? Акылбеков. О, Акылбек. Эми Акылбекке кичине токтоюн. Бул Акылбекти ушул төрөлгөндөн тартып билем да. Мунун атасы Кадырбек Акылбек деген. Булар илгери Украинага баягы кулак болуп айдалып, ошол жакта өскөндөр экен. Могу искен баласы, туулгандан тартып билем. Мунун энеси менен операция жасадым. Эми жалгыз баласы, мындай акылдуу бала жок болчу, жөн эле тили сайрайт. Школго баргыча китепти жөн эле шарылдатып окучу. Анан институтта дагы отлично бүттү. Анан иштеп жүрдү, тили укмуш. Анан бизде жүрдү. Анан биз аркылуу Москвага докторантурага кетти. Аны бүтүп келди. Келгенде дагы биз иштеп калды. Эми сүйлөсө укмуш. Анан мен ошо эхинококк, плевра жөнүндө диссертация жазган экен. Ошондой ооруп ала калып айттым: «Оперируй», — деп. Анан бир топто келишти. Берки карап турган врач: «Агай, көрсөңүз». Барсам, даже ачпайт. Эмне болду? Көрсө, вообще скальпель кармаганды билбейт экен. «Эпей», — деп. А менин характеримди билбейт. Нөл. Анан кача баштады. Онкология кире качты. Андан кийин Акынбаевдин клиникасына кире качты. Все равно мен жакшы көрчүм. Ректорлукка тоже мен жардам кылдым. Анан ректор болгондон кийин эле бул кыйтыңдап бузула баштабады. Элдин баардыгы экөөбүздү ата баладай көрөт. Анан ар кимсе ушул любой жерде эле сизди пример кылып жамандай баштады. «Ай, не может быть», — дейм. Анан Мейменалиев деген тың жигит эле, бул министр здравоохранения болуп калды. Ушул звонить этти: «Мамбет, бул Акылбек ректор болуп калган, ушунуңуз келип правительствого, министерство барып, Акынбаевдикини центр кылып бергиле, центр хирургический», — деп. Эми бизде анда национальный центр биздики болуп калган. А тигилер айтат: «Ой, республика бир эле центр керек, хирургиянын баары эле центр боло бербейт, болбойт». Айтат экен, спецсовет тоже Мамакеев алып алды. Национальное общество хирургов тоже Мамакеев. Баарын эле басып алды, баарын алып алды. Айтпайт, ушинтип айта баштады. Анан өзүн чакырып кезиктим: «Эй, Искен, эмне болду? Сен эмне укпайт, билбейт деп, сен эмне деп таантырасаң, ошол замат мага жеткизип атышат. Уят, элдин баары экөөбүздү ата баладай көрөт. Токтот тантыган сөзүңдү, эскертип коеюн. Эгер менин оозумду ачып алсаң, тебе будет хуже, — дедим, — я предупреждаю». «Нет, нет, нет», — деп деп. Анан институт иштеп жүрүп кутуруп кетти, ичкиликке кирди, ичкилик. Анан институттун коллективдагы ар кимиси кете баштады, түзүктөрү өзүнчө группа группа бөлө баштады, ынтымак кете баштады деп, ошо жаман боло баштады. Анан ошол биз арызданып, муну ал деген ойдо да жок болчу. Акаев менен шүйүндөбү Мираким экөөбүз чакырып сүйлөшүп отурдук. Мен оюмда эле Миракимди всегда я уважал, акылдуу киши болчу. Мираким ушаак кыңылдап акырын баштады. Аскар Акаевич ал ректор дейт. Ушу тың бала, бирок институттун ал акыбалы көп жакшы болбой калды. Ынтымагы кетип калды. Бир тобу кетип калды. Бул бала өзүнө ылайыктуу кылып, группа группа кылып бөлүп атат десе, Аскар Акаевич: «Кану нану, баягы мурун эле эскертип койбойсуңар», — десе, Мамбет своим характером ничего не мог делать деп туруп, экөөбүз сүйлөшкөн эмес мындай. Анан Аскар Акаевич: «Мен азыр жаңыдан угуп атам, Саиттин экөөбүздүн мнение биз давно бирдей, бирок арыздан деп келген эмеспиз. Бул менин баламдай болгон бала, өзү тың бала, акылы бар, адамгерчилиги бар. Анан ушул депутат болуп, ректор болгондон кичине көп бузула баштады», — десем да, ну мурун эле айтып койбойсуңар. Эми мурун уялдык, эми уятканбыз сакалдуу баштар менен дейт. Эми аны көрөбүз дедим. Анан эртең менен кызматка келсем, эртең келе звонок ала койсом, Мираким: «Мамед, слышали чего? Слышали опять что?» — десем, «Акылбеков сняли», — дейт. Эртең менен Акаев барып туруп, Осмон Акын Ибраим жиберип, иш баштала азамат кызматтан алып салды. Ошол бойдон оңоло албады. Боору цирроз болуп, курсагына суу толуп, жаш эле бала, ушу 50нүн ичинде. Мен ага чейин канча эй, бала, токтот, токтот деп көп тил албай кутуруп кетип, ошону менен ушул бала жаш эле өлүп кетти, жаш эле өлдү. Ушу кан кызып атып өлдү деп айтышты. Ошол андан кийин ким? Мейманалиев. Бул Мейман Аз эле деген болду. Өзү тың бала. Бул аз эле болуптур, бир жылга жакын. Бул бала бир жылдай дагы министр боло калды. Тың бала эле, эчтекесин билген жок. Бир жыл иштеди, жаман жакшысын да билбей калды. Андан кийин? Адамбеков. Адамбеков азыр микробиолог, профессор, былтыр академияга академик болуп өттү. Догдурбай дедим, мен өзүм түзүк көрөм. Мен окуган чоң эстүү эле, ишке барына жакшы. 4 жылдай иштептир го. 4 жылда иштеп чыгып, тез эле чатакай. Мунун үстүнөн анан арызданып отуруп сотко берет, сотко берет. Коррупция, шайтан пайтан көп деп. Анан өзүм түзүк көрчүмүн, эми бул коррупцияга барбаган мен ишенчим. Анан мага келип айтты: «Мамбет, чатак, городской сотто карамак болду, чочуп калыптыр өзү, значит, какой то степени күнөөсү бар го, жардам бериңиз». Анан мен баягы депутат, герой, сакалдуу катарында поправой деген городской сотко барбадым. Барып, городской сот мындай красивый аял экен, Алиева деген. Анан кийин мен ушундай десем эле, Алиева айтты: «Мамед агай, мен сизди жакшы тааныйм», — деди. «Опе, сизди тааныйм, уважаю», — деди. Анан мен айттым: «Менин келген себебим ушул, моундай болуп атыптыр, буга мен ишенбейм, бул жала, ушуну бир объективный сотто карап берсең, каратып берсең». Эле сразу телефон звонить этти, бир орто жашар сот экен, кирип келди. Ошого табышты: «Биздин уважаемый Мамбет Мамакеевич сотко келип көргөн эмес, ушинтип келип айтып атат. Бул кишинин мнение си менен основном согласен, жөнөкөй күнөөсүн билип туруп мындай иш суранып келбейт эле. Вот я прошу, сегодня сот болот экен, вы посмотрите объективно», — деп койду. Все, ошол күнү сот болуп, анан Догдурбайды ошо эч кандай эчтекеси бошотуп жибербеди. Зурдинов. Зурдинов. Андан кийин? Зурдинов. Зурдинов. Мына Зурдинов дагы өзү тың бала, фармаколог, 7 жылдай иштептир. Бул дагы аракети күчтүү эле болду аракети. Бул дагы өткөн жолу Доктурбай экөө академик болуп өтүштү. Ишке тың, бул да тың, өзүнүн ишин жакшы билген, ишти билген тың эле бала өзү. Анан бул дагы Бауртолагандан без конца мунун үстүнөн дагы арыз гезитке чыга баштады, туш туштан суроо келет. Мен как герой, академик, старый работник катарында постоянно ходатайство сотуна да, контроль счет шайтанбайт, ушунун баарына кат жазып, токтотуп жүрдүм. Анан кийин күчөп кетти да, Ашыралдын үстүнөн арыздар менен көбөйүп кетти. Бирок жакшы эле аракет кылды. Арыздар маны көбөйүп кетти. Анан коллективдин ичинен дагы бөлүнө баштады, ошонусу да бузуп кетти. Ошону менен Ашыралиев деле колунан келишинче жакшы иштеди, бирок бу да кетти. Зурдинов кеткенден кийин анан тиги Кудайбергенова. Кудайбергенова болуп калды. Эми мындере, бул өзүбүздүн кыз, бул кочкорлук. Мунун ата энесин жакшы таанышым. Атасы тоже менден 1-2 жыл бүткөн Орозобай, хирург, всю жизнь ушу главврач болуп жүрүп өттү да, бирок эртерээк өлүп кетти. Анан бул Эндера ушу бизден бүткөн, Москвада жүрүп, онкологиядан защищать этип, доктор, профессор болду. Как специалист онкология, тың өзүнүн ишин. Анан ушул кыз ректор болуп калды. Ары кетип, бери кетти, иште эми 6-7 жылдан бери иштеп атат. Эми бул кыз аял болсо дагы, эми институт чоң да, огромное количество студент, огромное количество преподавательдер, профессор. Анын ичинде акылдуубуз бар, акылы жок айбандарыбыз бар. Могу кызга мен ыраазы болгонум, ушунун баары менен тил табышты. Мен таң калдым, тил табышты. Ошол ар жак бери жака жырап кеткендерди чогултту. Чогултуп, баарын баш кошуп, өткөн жолу кайра ректорго шайланганда таң калдым. Коллектив, студенттер мединституттун алдында мындай жагдай турушпады, только ушул ректор болсун деп. Ошону менен кайра шайланды. Администрация, эми аял киши кээде чочусуң, администрация тоже тың чыкты. Институт муштай лекционный зал куруп берди. Азыр да стройкалар жүрөт. Анан бул түзүк жери, кафедраларга эмнени обещать этсе, ошону исполнять этет, аткарат да. Баягы пенсияга кеткен Асел, ошонун баарын чогултуп, периодически чай берип, аларга дополнительный акча берип, баарынын тилин таап алды. Азыр Индираны медакадемияда студенттен бүт сотрудниктер основном 100% поддерживает. Анан өзү жөнөкөй, характери деле мындай ажылдаган эчтекеси жок, грубый суровый айтканы жок. Ошол жылма жылма сөз менен, өзүнүн акылы менен ушу мединститутка тартип болуп калды. Менимче, эми азыр эсти башталат. Мен айтып атпаймынбы, азыр медакадемия эмес, медицинада Кыргызстанда бирден бир сакалдуусу болуп калбадымы? Мына 70 жылдан бери ушу институт менин экинчи үйүм, экинчи мугалим, эне атам бүт мединститут. Мединститут жөнүндө сөз болсо, мен даяр. Мединститут жөнүндө кичине тескери, жаман, чатак иш болсо, мен өзүмчө переживать этем, тигеден туруп. Эми азыр кудай жалгап, тынч, тынч. Дай бог, дай бог, ушул бойдон иштеп кетсек, жаман болбойт. Ушул бойдон бир убакта эскилер билет, мединститут республикада бирден бир аты чыккан жакшы институт болчу. Анан баягы мен любой учреждениенин. Жетекчилеринен көрөм да. Жетекчилер жанакындай билими жок же болбосо тантыра бирдеме эле болсо, анда ынтымак болбойт экен, иш илгери да жылбайт экен. Анын баарын көрүп келдик да. Анан эми мушташкан, арызданган, соттошкон эч жок. Азыр кудай жалгап, жакшы, жакшы. Баягы эң старый карызчы аксакал катарында мен үйдө отуруп алып, мен өзүм кубанып отурам. Ушулардын жаманчылыгы, ушулардын чатагын угузбаса экен. Кудай жалгап, бул жагынан үйдө жакшы. Дай бог, ушундан ары да ушундай ынтымак, ырышкер, ийгилик болсо экен деген менин тилегим.